Эсенби өлкөм, эчен түркүн эл кирген, эски үйдөгү энем болуп телмирген, эгемендик баш бакканда курч элем, эми мына 50 жашка келдим мен. Азаттыгың бааланабы акыры, ардакталып ак ордоңдун чатыры, азыр мына болгон бүткөн абалың аянтыңда көздөн чууруп жатыры. Чоң дүйнөдөн артып калган кешиктер, чоңдоруңа айгак болгон тешиктер, чогулта албай жер бетинен өз элин, чоочундарга кең ачылган эшиктер. Баскынчыга ок атпаган танкалар, байкалбастан тарып жаткан карталар, талаш чырда чындык үчүн күрөшпөй таазим кылып жетип барган маңкалар. Акыбалың билип алган өнөктөр, акылыңа кирип алган бөлөктөр, өйдө умтулсаң кагылбаган канаттар, өз тилиңде сүйлөтпөгөн себептер. Үйлөп жатып тутандырган үмүттөр, үч бийликти кууп түшкөн жигиттер, ордоңду ээлеп ордун тапкан сүлүктөр, 30 жылда ташыркаган күлүктөр. Ачылбастан актай калган барактар, азырынча алынбаган сабактар, таш жолуңду тазаласам деп жүрүп, талаа түздө талыкшыган канаттар. Өткөн өмүр жаштыгымдын бирдеми, өзүңө тең балдарымдын күлгөнү, тентисек да терип сактап келаткан Теңирдин да болсо керек билгени. Карегиңде жакшысы да жаманы, кара жериң калктын баскан таманы, кылымдардан сүзүлсө да үзүлбөй, кыргыз жеткен азыркынын заманы. Бир тамчыдан кызматыбыз өтөлүү, бийиктиктин мыйзам экен көшөрүү, кадырыңа жетпесек да, жетсек да, кайран баштар кан жолуңда төшөлүү.